Dorunbek Sadırbayev, Karakçı. Kıçıroğun kış kündörü arkı berikten gevurup koyup John Tov adam Alatonun orop arasında avtobus kütüp turabız. Эмнегедирле кимдир бирөөнүн өткүр көз карашы желкемди көзөп туруп алгансыганынан улам акырын кылчайып жан жагымды карасам, чын эле шляпасын көзүнө баса кийген турпаты менден кабел теңирээк кудум эле детектив кинолорундагы каракчы кебетеленген орто жаштардагы неме өтүр-өтүр тывыт мээлейи менен делдейген эки кулагын ушалап коюп мени течетиктеп туруптур. Муундарым калчылдап, жүрөгүм алкымыма каптала түштү. Анын жүзүнө дагы бир жолу тик багып караганга даабай, автобус күтпөй эле жөө кете берейинчи деп топтон бөлүнүп чыга берсем, ада артыман ээрчип алса болобу? Жанталашып кайрадан адамдарга аралашканча шаштым. Ада кайра тартып, акырындык менен мага жакындай баштаганда, кудай жалгап автобус келип калбадыбы? Жанагы каракчыдан кутулуунун амалын кылып, кемпир кесекти жөөлөсөм да, автобуска эң биринчилерден болуп чыктым. Бирок караан калгырдыкы автобус жаңыдан жыла баштаганда ада акыркы болуп илинип калыптыр. Автобустун орто чениндемин. Артыма дит бакпай келатам. Ошентип турсам бир окумда каракчынын салмактуу муштуму далыма келип бир тийди. Мына, бул чындап мени күм жамгылууга аттанган неме тура? Өлгөнүм ушул экен деп көзүмдү жумдум. Муш дагы тийди. Өпкө жүрөгүм үзүлүп кете жаздады. Жаңыдан автобустун терезесин сындыра тээп чыга качайын деп калганымда арт жагымдагы эткел байбиченин үнү угулду. Ай бала, 5 билетти теш бере койчу баскыча деп байбиче бир нече талон берди. Кудай жалгап байбиче экен, корконго кош көрүнөт деген ушул да. Бирок жанагы дугдуйган неменин муштуму тийсе бала чакамын көргөн күнү эмне болот эле? Оо, кой, ушунчамда мындан кутулайын деп талонду берип жиберип, өзүм да алдыңкы эптикти көздөй жылып жөнөдүм. Мен алдыңкы эшиктен түшсөм каракчы арткы эшиктен түштү. Сыр билгизбемиш болуп көп кабаттуу үйлөрдү көздөй бастым. Ада артымдан калбай келатат. Жардамга чакырайын деп эки жагымды карасам, мага жан тартаар эч ким көрүнбөйт. Кадамымды катуулаттым. Ада кала турган эмес. Аргам түгөнгөндө чуркап жөнөдүм. Өй, токто, токтой турсаң, деди каракчы. Жан чиркин таттуу болот экен. Тызылдап бутум бутума тийбей чуркап келатам. Каракчы эми көз көрүнө кууп алды. Чоң көчөгө чыктым. Ал барган сайын жакындап келатат. Колумдагы портфелимди ыргытсам, каракчы ошого чалынып асфальтка жыгылгандай болду. Мен артыма кылчайбай качып келатам. Кайрадан каракчынын жакындап калганын туйдум. Ушул учурда жаңыдан жөнөп бараткан троллейбуска жетип барган экенмин. Эптеп септеп ага жабышып, артындагы тепкичтер менен үстүнө чыга качтым. Каракчыда эми чындап киришкен белем, жанынан өтүп бараткан жүк ташуучу машинанын кузовуна жармашып чыгып, троллейбуска жакындап келатты. Аңгыча троллейбус темир жолдун астындагы көпүрөнүн түбүнөн өтүп баратканда чымырканып туруп бир секирүү менен көпүрөнү тиреп турган устундарга жармашып калдым. Анан көпүрөнүн үстүнө чыгып, эми аман калдым го деп үстү башымды күбөнүп жатсам, төмөн жактан күшүлдөп каракчы да чыгып келатыптыр. Дагы качтым. Алар ушул болсо алсын деп 200 сомдук пальтомду чечип ыргыттым. Бирок каракчы аны карап койбогону мындай турсун. Өзүнүн пальтосун чечип ыргытып, костюмчан болуп кууп келатты. Ошентип куушуп олтуруп шаардын четине чыгып кетиптирбиз. Жолдун боюндагы чайкананын жанында токтоп турган арабанын үстүндө олтурган ээсин жыга түртүп, камчы менен берип калганымда араң турган аттар учкан куштай зымырап жөнөштү. Оо, бир тобу узаганда эми кутулдум го деп бурулуп карасам, каракчы жанагы арабанын жанында турган жашыл Урал мотоциклин минип кууп келатыптыр. Жол менен качсам дароо жетип ала турган. Арабаны өз алдынча кое берип, карбаластап тоону кыялап жөө качып жөнөдүм. Ада изме түшүп кууп келатат. Ошентип олтуруп түшү ой кырдын кылда чокусундагы чала бала тууганчылык жагыбар Абдрахман деген токойчунун үйүнө барып калыптым. Эшиги кулпулануу экенин көрүп, босогодо жөлөнүп турган бир жуп лыжаны алып, бутума кие коюп, чың кылдай сызып жөнөдүм. Токойчунун ити да арсылдап кууп алды. Ылдамдыгым шамалдай, эми жетпессиң деп артыма кылчайсам, иттен дайын жок, каракчы болсо токойчунун баласынын чанасына отуруп алып, эдириңдеп кууп келатыптыр. Анын ылдамдыгы да меникинен кем эместей. Бир окумда лыжамды токтото албай алактап келатып, бийиктиги 10 метрдей жардан ушуп түшүп, карга батып калдым.
көп зубай қарақчы да жаныма келіп түсті. Обдылып ордыман тұра берерде, қарақчының чанасы далыма тиіп, қайрадан қарға жабыштыра қойды. Тұруға дарман қалбады. Қыңқытпай тағдырдың жазмышына мойын сұнуға арғасыз болдым. Аның көзіне тіке қарауға дауайым. Ортауызда қардың үстінде жатқан андатыр тұмағыма көзімді далдаладым. Беркеделе қыйшы етіп ентігіп дем ала албай қалыптыр. Бірок аның да екі көзі тұмақта. Ақыры «Құдай жалға ғыр», деді қарақшы. Ентігіп күйік көнін баса албай жатып, «Сопчылық үшін алдағы тұмағыңызды қайдан алғаныңызды айтып қойыңызшы. Тұмақ іздеп барбаған жерім қалбады. Қырғызстанның дүкендерінде андатыр тұмақ деген болбайды екен. Ушул суықта момундай баш менен тұмақсы көрген күн құрысын», деп қарақшы бір тал түгі жоқ қашқы башын қаңқ-қаңқ дедірте лыжаның таяғы менен ұрғылады. Мен іштен жағдайын түшінер замат, сен деліп ордыман тұрып, тұмағымды күйіп башыма кидім. Қарақшы болса, дағылы күйік көнім бас албай ентігіп, екі көзін менің тұмағыман албай, тұруға алы келбей, қарға батып жатты.